Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. 2019-жыл 28-ноябрь. Майрам эжебизге келдик. Майрам эжебиз ушул башынан ооруйт экен. Азыркы учурда эжеге боорукер бир туугандардын жардамы менен 5000 сом жардам көрсөтүлүп жатат. Кудай буйруса, мынакей азыр Майрам эжеге суроолорду узатабыз, иншаллах, жооп берет. Майрам эже, сизге врач кандай диагноз койду, кайсы жака бар деди, эмне деди, ошону маалымат берсеңиз. Ошо Жалал Абадка же Бишкекке деген. Мен жакыныраак Жалал Абадка кетип атам, больницага направление берген. Уже бир ай болуп калды, 2синде бир ай болот. Анан ошол жерге барып жатып, томографияга түшүп келишим керек. Жатып 10 күн лечение алайын дегем. Ошо шартыма байланыштуу ушу Мүрөк фондусуна кайрылдым. Кайрылып, ошо жардам сурагам акчалай. Кудай буйруса, сизге 5000 беришти. Ошолорго да өзүңүздүн бир каалоо тилегиңизди же бата берип койсоңуз. Ошо берген адамдарга, ошо чогулткан, берип аткан кыргыз элинин бар экен, ошо адамдар берип, жардам, кайрымдуулук кылып аткан, ошолорго эмне дейм: биринчиден, ден соолук каалайм, экинчиден, ошо үй бүлөсүнө тынччылык, бакубатчылык, ошо алдылар иштерине ийгилик каалайм, ушинтип бейбачараларга жардам берген. Амин. Мен ошо. Эже, анан дагы бир суроо: сиз өзүңүз жөнүндө кыска маалымат берип кетсеңиз өзүңүз боюнча, мен сизге суроо берем. Азыркы учурда сиздин үй бүлөңүз боюнча, сиздин жолдошуңуз боюнча айтсаңыз же азыркы учурда жолдошуңуз жок, үйүңүз барбы, ушулар боюнча. Эми айтып кетсем, жолдошум жок. Чындай келсе, мен үкөмүкүндө туруп атам, үйүм жок, собственный үйүм жок менинчи. Ошо үкөмдүн, ошо мен мынаны төрөгөндөн кийин ошо келип туруңуз деп, элден журттан уялып алып келип койгон. Эми башка жака барып эмне кыласыз, ушул жерде карап отуруп туруңуз, мен иштейм деген да. Азыркы учурда ошондо үйүңүз жок, а иштеген жериңизди? УМСте иштейм, ошо охранник болуп иштеп атам. Мына августтан бери иштеп атам, айлыгым 3,5, 4. Жакшы, эже, кудай буйруса, мынакей боорукер бир туугандардын жардамы менен кичине акча келди эле, буюрса, азыр мынакей сизге тапшырам. Кудай буйруса, мынакей 5000 сом боорукер бир туугандардын жардамы менен чогулган акча. Мынакей, эже, кудай буйруса, ушул акчаны алып, Аллахтын жардамы менен өзүңүз себебин кылып, лечение алып, кудай буйруса, 10 күн лечение алып, аман эсен келиңиз, эже. Аллахым сизге ден соолук берсин, узак өмүр берсин жана ушул бизге жардам көрсөткөн боорукер бир туугандарга Аллахым тилеген максатына жеткирсин, жаман баледен, жаман кырсыздан сактасын, үй бүлөлөрүнө тынччылык берсин, аманчылык берсин, ырыскыларын көбөйтүп берсин. Амин.